Эң негизи кыйналганым ушул орусчадан болду да, себеби Бишкек Нарында бир дагы орусча сүйлөгөн адам жок да, накта кыргыз Нарында десек болот. Жаштар көбүнчө орусча сүйлөп атат, жаштардын ичинен кыздар көбүнчө сүйлөйт. Тааныша албай кыйналып атасың да. Салам деп жазса, «Привет» деп жазыппы. Педагогиканы тандаганым балким, Памирге барып калсам, башка бир туугандарга кыргыз тил, адабияттан сабак беремби деген максат болду да. Мен тамганы бир жуманын ичинде таанып, кошуп окуп калдым. Ошо бир жуманын ичинде өтө тез окуй албасам да, мындай темселеп таап окуп баштадым. Кээ бир китептерди мындай кээде окуганда түшүнбөй калган учурлар болду да, мындай мээм иштебей. Буга чейин кыргыз эле болсом, кудайга шүгүр, азыр мен Кыргыз Республикасынын толук кандуу жараны болдум. Каяктысың деп сурап калат да, сени тааныбагандар көчөдөн, каяктысың десе, Мен нарындыкмын деп.